Каракол шаарындагы Нефтяник кичи конусундагы жаңы курулган мектеп окуучулар үчүн эшигин ачкан турат. 500 орунду жаңы билим уясы бардык шарты менен бүткөрүлдү. Балдар үчүн мыкты жабдылган ашкана, химия, физика сабактары үчүн керектүү атайын лаборатория кабинеттери каралган. Мындан сырткары мыкты жабдылган спорт залы бар. Учурда спорт жабдыктары орнотулуп жатат. Кошумча кичи футбол жана баскетбол аянтчалары курулган. Ал эми маданий иш-чаралар үчүн атайын залы бар. Эске сала кетсек, жергиликтүү мэрия өз эсебинен бардык шарты бар мектепти куруу долбоорун биринчи жолу ишке ашырууда. Өзүнүн проектный стоимосту сметный документация боюнча 211 миллион каралган. Депутаттар кеңешинин чечими жана ошондой эле мэриянын чечими менен ушул жерге курулуусунун негизинде жаңы мектеп курулду. Бул мектептен сырткары Каракол шаарынын ичинде Восход кичи районунда мурун Союздун убагында токтоп калган строенияны кайра формирование болуп жери, ошол жерге дагы 1200 орундук мектепке деп проектированиялар түзүлүп, областтык капиталдык курулуш башкармалыгынын тарабынан проекттиге азыр заявка берилип, проект түзүлүп атат. Буюрса Восход кичи районуна дагы баягы корутундулар, негиздемелердин баары бүтсө, ал жерге дагы жаңы мектеп курулуш маселелери турат. Эске сала кетсек, Каракол шаарында 13 мектеп бар. Ал эми шаар калкынын саны жыл сайын көбөйүүдө. Мындан улам көпчүлүк мектептердеги класстарда балдардын саны белгиленген ченемден ашып кетет. Анан калса алыс жайгашкан мектепке барып келген балдардын түйшүгү бар. Менин 5-6 неберем бар. Тетиги алыста тиги мектепке барышчу. Эртең менен эрте кетишет, кечинде келишет. Аябай сарсанаа болуп күтчүбүз. Эми Кудайга шүгүр мектебибиз ачылган турат. Биз ошого тилектешпиз. Ушундай жакшы мектепке окуучуларды кабыл алууга тилейбиз баарыбыз. Эми буюрса ачылышын күтүп атабыз. Мектебибиз жакшы болуптур. Кудай буюрса көрүп атабыз. Каракол шаарындагы жаңы конуштардагы мектеп, бала бакчалар менен катар ички жолдордун маселеси дагы оор турат. Бул багытта дагы аткарылчу жумуштар көп. Эдил Мелисбек, 7 канал, Ысык Көл облусу.